Энебиздин М банк жана Сбербанктарын жазгыла, туугандар, мына. Кудай буюрса, укам өзү починди баштады, Айбек деле. 0990 менен 07 06 00, 0990 менен 07 06 00го чаласыңар, жазсаңар болот, чалсаңар болот, М банктан деле которсоңор болот мына. Гүлпари С дейби? Ооба. Гүлпари С. Анан Сбербанк боюнча деле жазгыла бир номерди. Так. Ушул номер, а? +7 977, туугандар, 677 68 45, +7 977 667 68 45 дегенге Сбербанкка жана Тиньковторго ушуга которо бересиңер, туугандар. Кудай буюрса, кайдыгер карабай силер деле баштагыла. Мына апам деле починди ачты, кудай буюрса. Анан салондун атынан деле бир аз болсо деле салым кошуп, продукталарын алып келип, үйүнү көрдүк мына. Жана строй маркетте иштеген агаларыбыз жана строй паркта иштеген агаларыбыз бир аз болсо деле салымыңарды кошуп, болбосо бир материал жагынанбы, акчалай жагынанбы бир жардамга чыгып койгула, Айбек. Анан, туугандар, эженин өзүнүн колуна алып келип бериңиздер, силерден суранычы. Эч кандай бизде Крупный иштейм сумма десе, болсо, а? Бизде ушундай ушундай эч кандай, эгер ушунчалык болуп аткан болсо, офиске барсаңыз, биз эженин үйүнө алып келип көрсөтүп коебуз. Суранычы, өткөндө биз башыбыздан кичине өтүп калды. Мошенниктерге алданбаңыздар, туугандар. Ушу өзүнүн эненин колуна бериңиздер. Биз азыр Бахага, азыр элден биз чогултуп келген жокпуз, мындай түшүндүрүп айтып коеюн. Айша энебиздин пулун Бахака өзүнүн, биздин салондогу жамааттын орто пулдан чечип, жүрөгүнөн чечип берип, өзүнүн жанынан продукты кылып, мына колубуздан, эми биз деле бай эмеспиз да, колубуздан келгенин бердик. Ушу мошенниктерге алданбагыла, силерден сураныч. Эженин өзүнө келип, колуна берип, дубасын алып кеткиле, туугандар. Бул эжеге деле, бир адам деле видеого чыгыш деле өтө кыйын нерсе, туугандар. Буну дагы туура түшүнгүлө. Жүрөктөн. Бул жүрөктөн чыгып, ушунча просто биз үйүн өз көзүбүз менен көрүп, биз тынч жата алган жокпуз. Бак ака, мына мен эми тирик күбөмүн да, 2 күн ыйлады чындыгындачы. Айша энебиз айтты, ыйлады, акыры чыдабай башка эч кылгысы келбейт, даже реклама тарткысы келбей калды да. Азыр мына кудай кааласа, жүрөктөрүбүз кичине жеңилдеп калды, иншалла. Силер дагы колдосоңор, эжеге эмне жерден кошуналар устап устап таап берет, иншалла, үй бүтүрүп алат. Ассаламу алейкум.